суши бар ачылды. Буйурса, бул суши барга сиздер буйрутма берип, суши анан роллулардын түрүн жесеңиздер болот. Драконду жеп көрөлү. Бул да мына балык эти бар экен. Сонун го? Бул мындай роллу чыгып калыптыр. Сонун болуптур да, бисмилла. Ичинде краб бар, камчатский краб. Кулпунай менен сонун болуп турбайбы э? Ассалам алейкум, амансыздарбы, урматтуу мекендештер, Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, кадырман Бишкек шаарынын тургундары жана меймандары саламатсыздарбы. Баарыңыздарга сүйүнчүлүк кабар бар. Борбор калабыз Бишкек шаарында Яма деген суши бар ачылды. Буйурса, бул суши барга сиздер буйрутма берип, суши анан роллулардын түрүн жесеңиздер болот. Россияда иштеп, ошол жакта суши ролл даярдоо тармагында бир топ жыл иштеп, тажрыйба арттырып келген Айдай карындашыбыз, өмүрлүк жолдошу менен чогуу эми мына Бишкекке келип, Яма суши барын ачып атат. Бизге Бишкектеги кеңсебизге жакын, эки эшик эле, 50 метр эле аралыгыбыз. Кошуна болуп ачылгандыктан биз дагы ушул жерде туруп эле буйрутма бердик. Айдай карындашыбыз баягы кошуначылыгыбызды эске алып, бүгүн мына биздин буйрутмабызды Атайын упаковкада салып көтөрүп биздин кеңсебизге кирип келди. Куш келиптирсиң Айдай карындашым. Куш келдик. Кандай анан? Россияда бир топ жыл иштепсиңер э? Ооба. Жолдошум бул сферада 10 жылдан ашык иштеген. Мен дагы ошол ресторандарда иштеп жүргөнмүн кошо. Анан эми бул жака келип ишти баштадыңар. Ооба. Эң сонун. Болгону 2-3 эле күн болуптур ишти баштаганына. Только заказ менен, доставка менен иштейт экен туугандар. Ушу Атайын кухнясын уюштуруп, акыркы үлгүдөгү техникаларды коюп, командасы менен жумушту баштаптыр. Эми экрандагы телефон номерлоруна чалып байланышасыздар дагы, буйрутма бере бересиздер. Биз экранга Instagram аккаунтун дагы белгилеп койдук. yama.kg. Ошол аккаунтка катталасыздар дагы, Instagramдагы башкы бетинде турган менюдан менюну карайсыздар. Ал жерде менюда сушинин түрлөрү, роллунун түрлөрү бүт баары жазылыптыр. Ошол жерден карап туруп буйрутма бере бересиздер баасына жараша. Кана, бизге эмне алып келдиңиз? Айдайым. Кана отуруп бүгүн экөөбүз чогуу тамактанат экенбиз эми. Буюрса, машалла. Эмнегедир акыркы учурда мен ушу суши роллу жегенге мына көнүп баратам. Анткени бул өнүккөн өлкө, япондор, чыгыш өлкөлөрүндөгү адамдар мындай көп жешет экен да. Анан Россия, Европада дагы бул суши роллу мындай популярдуу тамакка айланды да. Пай. Атайын ушундай кагаз пакет сумкада келет экен. Сыртында болсо телефон номерлери, Instagram аккаунттары жазылыптыр. Так, муну бияка коюп коеюн а. Так. Ох. Атайын ушундай упаковкада келет турбайбы э? Ооба. Бул эмне деп аталат эми? Кана. Бисмиллахир рахманир рахим. Так. Бүгүн эми бул суши роллу Яма суши барынан, ал эми чай Тез Кабардан. Кана келиңиз. Так, 2 упаковкада келиптир. Бул жакта мына доставкада визитный карточкасы дагы кошо барат экен. Анан приборлору да келди да? Приборлору келди азыр. Машалла. Мынакей, караңыздар. Бул имбир. Имбир? Имбир менен жейт э муну э? Имбир, так. Бул жакта васаби. Соус. Бул эмне эле аты? Васаби. Васаби. Так, чайды коеюн. Бисмилла. Опа. Бул салфетка. Ооба, влажные салфетки. Бул дагы ушу упаковкада кошо барат да эми да? Булар для чистки зубов. Дагы тиш тазалагычы менен кошо экен. Так, мына палочкалар э? Ал палочкалар улам. Для соевой соуска. Ушундай да болот экен да? Машалла. Сонун. Буга куюп коет. Ооба, куюп. Так. Эми палочканы жакшы кармай албасам деле колдон келишинче эптей элем. Машалла.
Мен ушул жерден айтат элем, урматтуу биздин көрүүчүлөр, эгер ушул эфирибизди көрүп жаткан болсоңуздар, жараткан Аллах Таалага ушул эфир аркылуу мен шүгүр келтирип айтат элем. Аллага чексиз-чексиз шүгүрлөр болсун. Бизге рызкыбызды ушу сүчүгө жазып турганда бардык жараткан пендесин ушундай бир өзгөчө тамактары менен сыйласын. Аллах Таалам эфир аркылуу жаман сөздөн, жаман көздөн, көз тийүүдөн, назардан, суктан өзү сактасын. Амин. Кана. Айдай карындашым, кана. Бул эмне деп аталат? Мисалы, бул жерде мына бир катар башка, бир катар башка, бир катар башка, анан бул жакта сүчүлөр экен, а? Эмне деп аталат булар? Булар лосось менен роллы. Опалённый лосось и икра киты сверху. Икра, э? Сверху икра. Бул жерде ролл дракон аты уголь менен. Уголь менен? Да, сыртында уголь, ичинде начинкалары авокадо. Моо бетиндеги балыктын этиби? Ооба, уголь деген балык. Бул жерде клубничный ролл, ичинде краб, авокадо сыртында и клубника и соус. Кулпунай турат экен бетинде. Бул дагы вкусу необычный. Булар роллу, да? Ооба, булар баары роллу. Каждый вот 3-3 порция получается. Так. Бул жерде дагы роллу, никей ролл деп айтылат, сливочный сыр менен. Үстүндө соусу зеленден жасалат, тоже өзү повар өзү жасайт. Бул жерде острый суши, булар 5 штуктан болот өзү, бул жерде 3 штук. Угорь менен. Угордан гункан деп айтылат бул. Гункан суши. Булар классический лосось суши. Суши, а, булар классикалык. Булда суши. Жакшы. Мына өзгөчө упаковкада келет экен. Угандар бул замандын талабы. Эми сиз үйүңүздө отуруп эле, иштеп жаткан кеңсеңизде отуруп деле, ушу Яма суши барына буйрутма берсеңиз, ушундай упаковкада, пакетте, коробкада барат. Анан шериктериңиз менен отуруп алып, мазза кылып, сонун жейсиз, угандар. Кана, моо чай сизге. Келиңиз. Чай сизге. Кана. Бүгүн эми десерт кылабыз, угандар. Биздин жумушубуз бул жей турган тамакты сиздерге сунуштап көрсөтүп аткандан кийин сөзсүз түрдө жеп көрсөтүшкө туура келет. Биздин жумушубуз ушул. Кана, келиңиз, бисмилла. Көрөлчү. Икрасы менен. Муну өзү жегенде ар биринин малып жейби же мен жакшы мындай кааласаңыз эрежесин билбейм да. Малып жесеңиз болот. Ну, можно без соуса. Без соуса, да? Если острыйраак, өзү обычно васабиден салып, кичине аралаштырып жейт, анда острыйраак болуп калат. Острыйраак. Да, острый жакшы көрбөсө, анда васаби кошпой эле жесе болот. Каждый ролду жегенден кийин имбирди закусывать этип, анан башка ролго өтсө болот. Ошондо вкусу аралашпайт да. Өзү имбир ошол үчүн. Имбир ошол үчүн? Ооба. Бир даамдан экинчи даамга өтүш үчүн, бир даамдан экинчи даамдын өзгөчөлүгүн сезиш үчүн имбир жейт экенбиз да. Бисмилла. Сон, бисмилла. Сонуңбу? О! Сонумсуптур. Көрөлчү мына имбирди дагы. Аябай жакшы болуп туруп, туугандар. Карап көрөсүздөр эми. Бул эмне деп аталды? Икрасын бара башындагы. Ролл с опалённым лососем и икрой киты. Андан кийин мына бул дракон деп айтылат. Дракон, да? Драконду жеп көрөлү мына. Драконду жеп көрөлү. Бул дагы мына балык эти бар экен. Сүгүрөм дейт. Бетинде кунжут себелетип коюптур туугандар. Негизинен күрүч анан дагы ичинде эмнеси бар экен билбейм. Кыскасы повар пышырган да. Жеп көрө берейли. О. Азыр дагы бизде скидка болуп атат 20% бар жок менюга до конца мая в части открытия. Май айынын аягына чейин арзандатуу. Ооба. 20%, э? Эң соң. Ойлооңуздар эми атакыл жеп эле, жеп эле ушинтип реклама кыла берет экен деп ойлооңуздар эми менин жумушум ушул. Так. О, кулпунай бары эмне деп аталат? Бул роллы клубничный. Роллы клубничный. Бул кулпунай менен көп тамак пайда болду да. Кулпунай шоколад деп чыгып калды азыр мына. Кулпунай роллу чыгып калыптыр. Сонун болуптур да. Бисмилла.
İçinde krab var mı? Kamçatski krab. He, kulpunay bile sonu muzdur be. Ne muzdur? Hem de betinde ağırgan hem de mi? Sır al, sliviçni sır. İçinde krab, kamçatski krab içinde geldi de avokado. Şunu orup, şuna rolu kılıp sonu kılıp bir sırat geldi. Gördünüz yer duğanlar? Ne? Бұл да өзгөчө экен. А бұл классикалык эме? Суши. Бұл жерде риси, лосось, старый ба. Начинкасы. Анан бетинде балык бар. Ооба. Бұл бир аз острыйраак дедиңиз, а? Бир аз острыйраак ооба. Сонун. Туугандар, барыңыздарды ошо Яма суши барына кардар болууга чакырат элем барыңыздарды. Ушул ролл сушилер сиздерге сунушталат. Бишкек шаарында Жалкичи районунда белгилүү бир даректе атайын ашканасы ачылды. Жеткирип берүү кызматы кандай болот эми? Жеткирип берүү шаар ичинде 1 саат ичинде жеткиргенге аракет кылабыз. Жакын болсо даже жарым саатта жетет. 3000ге чейин заказга 200 сом доставка, 3000ден чоң көп болсо анда бесплатно болот доставка. 3000ден көп болсо анда бесплатно доставка. Доставка бесплатно болот. Сон? Бир саат ичинде жетет. Бул баягы час пик пробканы эске алып атасыңар? Час пик пробкада, если вдруг дольше болуп калса, какие-то скидки еще предусмотрены. Это уже индивидуально чалып, уже клиент менен. Ошол буйрутма берип аткан убакытта да эске алып, анан сүйлөшүшүң керек да, менимчечи. Себеби час пикте ар түрдүү учур болуп калып атат. Өтө мындай 5 метрде жылалбай калган учур болуп атат. Час пикте Бишкек шаарында унаа көйдү. Эми ал жагдайды туура түшүнөсүздөр деп ойлойм. Туурабы? Зато бул ысык баягы плову чыгып, буусу чыгып барбайт. Мындай орто муздагы эле тамак да. Туурабы? Ооба. Зато 1 саатта жетпесе 1 саат 20 мүнөттө жетип калышы мүмкүн. Жарым саатта жетип калышы мүмкүн, эми аралыгына жараша болот. Канча алыстык болсо ошого жараша элет, канча жакын да. Азыр эми роллунун канча түрү бар менюда? Где-то примерно бир 20, наверное. 20. А сушинин же? Суши деле ушундай эле го, эми 15. Ушундай. Өзгөчө. Туугандар, телефон номуру экранда жазылып турат. Буйрутма бериш керек болсо ошол номурга чаласыздар, же болбосо Instagram аккаунтун белгилеп койдук, ошол аккаунтка катталабыз. Бул видеону жакындарыңыздарга, WhatsApp группаларга, Telegram же болбосо личкаларга таштап башкалар менен бөлүшүп коюңуздар. Буйурса, суши ролу жеп жыргайбыз. Тамагыңыздар таттуу болсун. Көрүшкөнчө.